Саламатсыздарбы? Бүгінгі темамыз местоимение. Местоимение – это часть речи, которая указывает на предметы, признаки и количество, но не называет их. Местоимение бұл ататоч. Ататоч бұл заттың атын атабастан жалпылап көрсөтүүчү сөз түркүмү. Мисалы, Ваня пошел в школу. Он пошел в школу. В первом предложении мы заменили существительное Ваня на местоимение он. Сүйлөмдү которо турган болсок, Ваня мектепке кетти, ал мектепке кетти. Бул сүйлөмдө Ваня деген зат аточту, ал деген ататочко өзгөрттүк. Башкача айтканда, Ваня деген атты жалпылап он деп атап койдук. Местоимение негизи 8 түргө бөлүнөт. Алар: личное местоимение, өздүк; притяжательные, таандык; возвратные, кайтарма; вопросительно-относительные, суроолуу, салыштырмалуу; неопределенные, белгисиз; отрицательные, тескери; указательные, көрсөтүүчү; жана определительные, аныктоочу. Ар бирине токтололу. Личное местоимение 3 жакка бөлүнөт. Личные местоимения делятся на 3 лица, имеют формы в единственном и во множественном числе. Саны боюнча жекече жана көптүк түргө бөлүнөт. Первое лицо, биринчи жак: я, мен; мы, биз. Второе лицо, экинчи жак: ты, сен; вы, сиз. Вы, силер же улуу кишиге кайрылганда сиздер. Третье лицо, үчүнчү жак: он, она, оно, ал; они, алар. Мисалы: Көлжев я буду, чудный остров навещу. Бул жерде я личное местоимение в единственном числе. Жекече түрүндөгү местоимение. Мы объездили весь свет. Бул жакта мы личное местоимение во множественном числе. Көптүк түрүндөгү местоимение. Местоименияның экинчи түрү притяжательный местоимение. Мой — меники, твой — сеники, его, ее — аныкы, наш — биздики, ваш — силердики, ваш — сиздики, сиздердики, их — алардыкы. Эти слова указывают на принадлежность кому-то. Бир нерсенин бирөөгө таандык экенин көрсөтөт. Мой кошелек, твой дом, наш сын, ваши деньги и так далее. Местоименияның үчүнчү түрү возвратное. Буга себя деген сөз кирет. Бул сөз көбүнчө фразеологизмдерде колдонулат. Местоименияның төртүнчү түрү вопросительно-относительные. Кто, что, чей, сколько, который, столько. Данные слова являются вопросительными, если с их помощью задается вопрос. Эгерде бул сөздөр аркылуу суроолуу сүйлөм түзүлсө, анда вопросительное местоимение болот. Например, кто победил в соревновании по шахматам? Бул сүйлөмдө кто деген сөз вопросительное местоимение катары колдонулду и являются относительными, если служат для связи простых предложений в составе сложного. Жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырууга колдонулат. Нам известно, кто победил в соревновании по шахматам. Бул жакта кто деген сөз эки жөнөкөй сүйлөмдү байланыштырат. Местоименияның бешинчи түрү неопределенные местоимения. Некто, нечто, кое-что, что-либо, чей-либо, что-то. Указывают на неопределенное лицо или предмет. Белгисиз жакты көрсөтөт. Например, некто зашел ко мне в кабинет. Что-то хрустнуло. Кое-что случилось. Местоименияның алтынчы түрү отрицательные местоимения. Никто, ничто, никакой, нисколько, ничей. Никто не пришел, нисколько не страшно. Местоименияның жетинчи түрү указательные местоимения. Этот, тот, та, те, столько. Например, этот дом, тот человек. Местоименияның сегизинчи түрү определительные местоимения. Любой, каждый, всякий, иной. Например, раскрылся каждый лепесток. Все местоимения отвечают на вопросы кто, ким, что, эмне, какой, кандай, чей, кимдики, сколько, канча.
то есть отвечают на вопросы существительного, прилагательного и числительного. Задаточ, сынаточ жана санаточтун суроолоруна жооп берет. Таким образом, местоимения заменяют в предложении именные части речи. Отсюда и название местоимение, место имени. Местоимение сөздерді жалпы сөздерге өзгөртөт. Заменяет место имени существительного, место имени прилагательного и место имени числительного. В предложении все местоимения могут быть разными членами предложения, но чаще всего они являются подлежащими, определениями и дополнениями. Сүйлөм ичинде көбүнчө энин кызматын, андан сырткары аныктооч жана толуктоочтун кызматын аткарат. Например, своя ноша не тянет. Бул жерде своя деген местоимение аныктоочтун кызматын аткарат. Мы сами с усами. Бул жерде мы деген местоимение энин кызматын аткарат.